Саламатсыз ба эже? Кечирес. Бул аянтпы? Жок, бул аянт эмес. А бул Манастын эстелиги бар, арасында фонтандар бар деп айтпады эле мен ушака келгем да. Бул деген филармония, бирок аянтта дагы эмне бар да, эстелик бар да Манастын эстелиги. Салам достор, тамашаторубузду улантмакчыбыз. Бүгүн биз адашкан адамдардын образындабыз, кандай эмесе баштадык. Советский биякта болчу ошондо? Биякта. А, бияктабы. Просто айылдан жаңы эле келгем да, анан эме Манастын эстелиги бар турбайбы болушот да. Ооба. Анан ушактан күчү болгон ба? Жок эже, мен күтүп турам дагы. Ошол жакка барсаң, эме маршрутка барат да? Ооба, толтур. Эмнелер бар булушоттун ичинде? Мен айтып берип коесузбу примерно? Фонтандар бар дегенде да, биякта деле фонтандар турат го. Баркаласаң өзү эле көрүнөт тоже площадь ацех болуп аянт болуп чоң желек бар чоң желек жүрүп азазбы кошо экен каякта бияк жактабы эме фонтандар бар болчу э фонтандар бар бул сторонасында фонтандар анан мындай отургучтар скамейкалар ар кандай мындай чоң мындай мондай сыяктуу аллейка сыяктуу чоң парк кичинекей парк сыяктуу эме маршрутка отуруп эле ал атай аянтта просто эми акчам да жок болчу ошогочу бияка чейин эптеп келгем да 10 сом болсо жок болчу ооба 10 сом даже болтурт келеңиз мен азыр мыяктан бир нерсе алайын деп калам сизге берейин жаныбыз рахмат талашабыз алганбыз если жөө бассаң деле жөө жакын ушул чүйүскийде мындайынан түшүп алып могу 20 сом жетеби дейм да 10 сом менен барасың да маршрутка а маршрутка 10 сомбу ооба такси менен барса болобу жок эринбей эле жөө түшсө барта эле жетет таксиге канча сом эле таксиге билбейм такси барбы розыгрыш болчу тамаша мт телеканалынан рахмат жок колуңу койбойсузбу жөө койло берет просто акчам да жок болчу да маршруткага эмнеге отурсаң 166 138 220 берет айланасында эмнелер бар мындай примерно айланбай эле түз эле барасың прогресс могу жолдо да площадь 10 сом эле да жол кире азыр э 10 сом менен жетем э Манастын эстелиги бар анан фонтандар бар депчи Манастын эстелигине келгем мондай а мен же филармонияга келген турасыңбы сен моунтуп түп түз бас эми жөө атсың жөө ашпай машка менен же такси менен барсам болобу а маршрутка түшсөң маршрутка менен бар такси токтотпой азыр жолду жаап атпайбы баары бир сени түшүрүп ой жакын эле тетиги жерге түшүп тетияк көрдүңбү остановка турат го подземкадан өтүп народ деген жер бул остановкабы тетиги бурчтук ага жөө жетпейби эже жөө эле мондай түшсө подземка эми чөп подземкада